Араңыздар, бүгін 28 июнь. Біз ушул кайсы жайлы бұл? Бүгүнбай айылына келдик, көлдө. Карапбай атанын музейине. Бул атада жөн эмес экен, могу Кыргыздагы эң бир ыйык жерлердеги таштарды сүйлөтөт экен, мындайча айтканда. О таштагы ар бир сүрөттү, элесин моундай кылып тартып чыгат экен. Демек ошол таштардын карасаңар ээлери бар экен. Бул атабыз. Арыбаңыз жакшы отурасызбы, дем угатты. Шошто атабыз ушундай. Жакшы. Таштардан маалымат алып, алар менен сүйлөшүп, бош отурбай сүйлөшүп иштей берем. Мен да таштарым көп. Чет эле турбай. Миллиондон ашык таш бар экен. Өзүм тапкан. Тапканыңыз ушунча? Туалеттер канча. Мен издебейм да, өзүмчө бир сигнал болот экен. Ошо сигнал аркылуу артылат. Мен ошол эми жаратылыш менен байланышып, чет жактарга Кыргызстанды кыдырып чыктым. Мен ошол аябай жакшы болдум. Өткөн жылы 1-июндан 12-июнга чейин Жалал-Абадта болдум. Ал жерде ошо бизде этюд деп коет, жаратылышты көрүп тартабыз да. Ушуларды 30 картина тарттым. Ошо Арсланбадка бардым, Нокатка бардым, Сузак, Барып атабыздын мекенине барып келдим. Сонун немелер, пейзаждар тартып келдик. Андан кийин Кочкордон баштап Ташрабатка көрө элек болчумун. Ушундай жомок жер экен. Нарын, баары. Ошол жерде дагы мына жакта иштеп турат. Ошол проект боюнча анан Ошто көргөзмө ачылды бул январда. Андан кийин бул чоң сарайда деле ачылат. Азыр кичине кармалып атышат, бүйүрсө ачылат. Келип көрсөңүздөр. Андан кийин Буранадан баштап көл тегерен мени менен бүтүшкөн да. Анан ошону чоң ачып келдик. Анан жакында кайра 1-июнда эмеге бардык. Кербенге бардык, Аксы районуна. Ал жердеги кербетти көрүп алып, таң калдым. Ушундай жакшы сактап калыптыр, ушу Сарчелек. Сарчелек эмес экен, өзүнүн аты Тоос көл дейт. Орусча Павлина. Тоскол көл деп, я. Ооба, Тоскол ата бар го. Тоскол көл дейт, же болсо Тоос көлү дейт. Тоос деген Павлина. Аябай жакшы жерде жайгашкан экен. Анын тегерегинде 7 көл бар экен, 4-өнү көрдүм. Бакалы деген. Жалаң бакалар сайрап, биз барсак ушунда оркестр болду. Мен анда көптөн бери угала келем, ушунда локумга алып жыргап келдим. Мен картина тарттым, тиги жерде турат барды. Андан мурун март айында чоң кеминге барганбыз. Ол Катарда турган ошол чоң кемин. Анан ошо жаратылышка чыгып, колду көндүрүп, жакшынакай иштеп атабыз. Ташты мен унутпайм багы. Катар менен кете берем. Мен ошо быйылкы жылда ошо жерде Алам периштеси деп ошол картина иштедим. Ошону көрсөтөйүн. Алам периштеси. Сиздерде Аламдар периштеси. Bunun taşı Aksı rayonunda turат. Осоздар. Анда жаш ак кийинип алган. Биздин келечегибиздин жакшы болушунун өбөлгөсү ак кийинип. Кыз оң жакты карап келатпайбы? А дейт. Алдыга умтуласың. Бул жакта байлыкта жүрөк болуп келди да. Мына ошол быйылкы сүрөтүм ушул болду. Дагы Шумдук сүрөттөр өзүнчө эле сүрөйлөй турган. Жана сыртында ташта жан рух бар дейт. Ошол таштага жан берип көргөзгөн бир чоң касиетиңиз бар экен да. Эч ким ача элек. Бул өтө керемет. Мен аны деле билбейм, ошол Рухтар менен сырдашуу деген китепти жазган.
taş menен алек болчумун, бирок түшүнчү эмесмин. Ата-энем чабанда. Koyların arasında jaylada жүргөндө таштарды ойноп жүрөт. Жөөчүндө көрсө. Мани өрбөттүк, анан кийин таштар келди. Буларда таштар салынган, э? Аларда таштар балыктар. Аларды көрсөтөт. Бош кетет. Мына бул жерде Манас деген жазым бар. Жаман калды. Тиги жерде спорт деген жазым бар. Өзүмө ылайыктуу. Анан мына бизге керектүү умайыне жерге түшкөн уже. Умайынesi мынакей жерге түштү. Бул жерде Саякбай атамдагы Аламыр деп келген да көрсө Саякбай атанын портрети келип чыгат. Кызыктуу өзүнчө. О, көздөр турат. Карасаңыз мына картинасы мынакей. Мына. Азыр туттуму билем. Мындай тегелетип караганда Саякбайдын картинасы. Ырлар келет, бул Манас. Ыр Манас. Манас бул асман. Ырдан бүткөн алам дейт. Асман. Асман бул алам. Ошо тергеп айтылат. Ошондуктан ушундай жашында нерселер бар. О, инопланетяндардан бар экен. Саякбайдын экинчи портрети мынакей. Жашап турат. Карасаңыз мына Манас айтып атат, жоокерди башынан жөлөп турат да. Бул кишини дайыма үркүтүп баштап жүрчү. Ондай ушундай. Бул жерде темалар көп. Сиз ошо өзүңүздөн кийинки жаш наристел жаштарга дагы эме кыла аласызбы? Ал окуучуларга мындай сабак берем да. Ар жактан кыйындарам бар го. Азыркы Анан азыр ал таш жөнүндө пока түшүнөлүк. Сүрөт илимине киришип 100 бала художник болду. Анан азыр мына дагы жана жоокер саят атканыбы? бул деген Манастагы Алмамбет. Алмамбеттин эрдиги деген сүрөтүндө. Бул да таштан. Бул да ташта. Бул жадейт. Ташын жанына коюп туруп кийин. Мына таштын размери экен, а? Карасаң. Бул эменики Мына таш. Kanka çıkıyor ya. Я. Çıkıyor. Жок. Çok önemli. Биллерде сұрасағым береді болса Анан Öbür. мына бул жерде балалар жөнүндө сөз кылып атасыздар. Бул жерде жолугушуу деген тема. Баягы канчоро чердини уйбактырып мазактап салат да. Ошондо эле чекчен отурат го. Анан ошондо жактан көз, бул алам көзү да. Манас ата бар дегенде сыяктуу. Анан ошол семетей келе атат да. Жагын артып алып. Мал-малташ бул тарыхта. Анан ошону баягы ойлонуп отурганда чийирди көрөт дагы мынакей могу жерге басып бараткан сыяктуу этеги көрдүм. Ошо жолугат деп. Бул жерде болсо Айчүрөктүн элеси берилген. Айчүрөк бул аккуу болуп куулуп турган жалгыз биздин эмебиз болот. Касиетибиз энебиз болот. Бул ар бир таш мындай сүйлөп көп. Өзүнчө сүйлөйт. Ар бир сүрөтүңүздө эле көп немени чагылдырат экен, а? Философиясы ошондой. Мына бул жерде айтылат бир кезде дейт да. Бир кезде. Аламга ракета учкан. Биз аны билбейбиз. Бирок ошол Бир кезде эмеге чыгып атат да. Анан мен портретим бир жерде булут адам деп турат да. Булуттар менен сүйлөшө бересиз. Ачык. Мына бул жерде дагы кайтадан тияктап туруп бабалар изи деген. Ташы да бар бул жерде. Бабалар илдери жыңайлап жүрүшкөн. Бир кырынан эмелерге муш экен. Андан бул сол жагынан болуп калганда азыркы ош кыйыштын баары ушу сол жактан башталат. Анан экинчи ташын тапканда ал кичине эле таш. Оң жагынан чыккан. Эми ошо оңола баштады деген сөз. Дагы нелер бар. Доктор. Баары бир ушундой экен, моолат эле. Бул жерде Жантай менен Акмөрдүн образы бар. Gel. Bilmiyorum. Mesela böyle.
Өзгөрдүңүз кетти. Иә. Өзгөрдүңүз. Ол жерде Жантай, Акмөр, чакчынасында аптам өзүм жан досуменен келатат да, 2 тизгин 1 чылбыр дейт. 2 тизгин 1 чылбыр. Бул жашоого чоң аттануу деген сөз. Бүркүтүп алды факел менен эшит бар. Мында таш менен келди беле? Мен ташлар дешет. Бирок мунун көйлө жаңы экен. Тәттігі жерде 10 метр жерде Ташбақа кетіп бардады. Төртеуіз баратарыз да. Алдамасақ біз де атарыз. Жетеуіз бе? Сұрауға. Жоқ бе? Ташбақаға жетеуіз бе? О, азыркы. Ташбақағабы? Бізде Алан Ташбақасы, Сул Ташбақасы бар. Көкетші. О, азыркы жандылар дерүстү. Ташбакага милдеттүүбүз да. Бизде ошол алып калат ташбака. Ташбақа да өліп. Мына динозаврлар эмеспи? Баягы ушунтуп бар. Ушулардын доорунда ташбака жалгыз кудайга жарап булага мыстык болот да. Тилер өлүп экен. Ошон үчүн салт консервер дайыма барамын. Түз барам, түз. Жұмыртқалағанда түз барам, түз. Скоростон. Скоростон жоқ, уақытта жоқ. Экен карабайт. Аралықта жоқ. Анау ошон үчүн биз бир шагаттарды алып жер шарын айланып ошон үчүн балам тергеп айтып экен Ташбакада кыймылдабай иште дегенде арганат экен. Динозаврлар доорунда? Динозаврлар доорунда. Шунда жана болуп келди. Шунда чукка алып учкан. Шунда көрүп калды. Эгер адамдар деген 2 килода жашаганда жумшак ана катуу. Жумшак килода катуу айдар. Шөбөлөрүнө кет десе бишкекке отурабыз же бара турган жерде. Которую да. Ошондо да чоңгору сүйлөшүп. Кайра бир кеттик деп ордусуна келет. Ошондо аралык болуу керек. Убакыт болуп бар. Фильм. Ошондон аксы бар болду ошондо. Ошол жерде кыргызча Бұл жақта да шумдықтар бар екен енді. Қарайсыз.